Анан бул жыл ушундай бир Кудай Таала тарабынан бир ушундай бир неамат, дөөлөт, ырыскы келип калды эле. Ошол ырыскыны муфтият өзүбүз эле кирештире бербей, мындай республика боюнча устаздарды, имам дамылаларды эске алалы. Өзгөчө ушул көп жылдар бою динибизге кызмат кылып келе жаткан устаздарыбыз бар, устазаларыбыз бар деп, ушул аймактарга, казыяттарга атайын квота бөлүп бердик да. Эми буюрса, биз сиздерди көрүп ишенип турабыз, ошол аймактарга бөлүнгөн квоталар акыйкат чечилип, казыят тарабынан ошол татыктуу болгон биздин устаздар шайланып, сунушталып келди деп биз ишенип турабыз сиздерди көрүп. Эми Аллах Таалам ыраазы болсун, кызматыңыздарга береке берсин. Буюрса, ушул ыйык сапарда биздин муфтияттагы кызматкерлерибизге, устаздарга, аалымдарыбызга, иншалла, дуба кылып коюңуздар, себеби дубалар кабыл боло турган ыйык жерлерге баратасыздар. Кудай буюрса, мындай иш чаралар кийинки жылдарга дагы уюштурулат. Буюрса, Рамазан айына дагы биз атайын ушул демөөрчү агаларыбыз менен сүйлөшүп атабыз. Буюрса, ал нерсе чечилип кала турган болсо, Рамазан айына дагы уюштурабыз. Кудай Таалам жолуңарды ачык кылсын, жакшы барып келиңиздер, Кудайым колдосун. Кудай буюрса, ушу биз үчүн, элибиз үчүн, жерибиз үчүн, жетекчилерибиз үчүн сиздердин дубаңыздарга муктажбыз, таксырларым. Эми албетте, иш болгон жерде, сапарда анча мынча кемчилдиктер болот. Ошол кемчилдиктерди, Кудай буюрса, дубаңыздар менен мындай жууп турасыздар да, Кудай кааласа. Кудайым буюрса, иншалла. Анан ушу сиздерди жетектеп бараткан биздин муфтияттан чечилген кызматкерлерибизге, мына Салман таксыр, Давран ажекелерибиз бар. Башка араңыздарда муфтият кызматкерлери бар, устаттарыбыз бар, иншалла. Бул сапар жакшы болот деп ишенип турабыз, себеби мына устазыбызды көрүп мен сүйүндүм, машалла, өтө сонун болот экен, аксакалдар, машалла. Мына Медет устаттарыбыз отурат, көп устаттарыбыз араңыздарда бар экен, карекелер. Кудай буюрса, өтө жакшы бир сапар болот деп ишенип турабыз. Жакшы барып келиңиздер, ак жол. Эртең дагы, буюрса, убакыт саат бөлүнүп калса, тигил аэропортко барып дагы бир буюрса узатабыз, иншалла. Ошо азиретибиздин, ошо азиретке жардам берип, мына жанында тургандарды Алла Таала өмүрлөрүн узун кылып, Амин. иштерине ийгилик, тапкан дүнүйөлөрүнө береке, үй бүлөлөрүнө ынтымак менен, жерибизде дайыма тынччылык, аманчылык болсун. Баардыгыңыздардан Алла Таала ыраазы болсун, кабыл кылсын. Рахмат баардыгыңызга. Аман эсен, сак саламат. Лаббайк аллахумма лаббайк, лаббайк ла шарика лака лаббайк, иннал хамда ван ни'мата лака вал мулк ла шарика лак деп, иншалла, ушул ибадатты аткарып келиңиздер. Жолуңуздар ачык, байсалдуу болсун. Аллаху акбар.